Эклектика окуу борборунда бүгүнкү күндө 700дөн ашык балдар тарбия алып, өз билимдерин улантууда. Бул борбордо 7 багытта балдарга билим берет. Мисалы музыка, компьютердик класс, мектепке жашы жете элек балдарга жазганды жана окуганды үйрөтүү, англис тилин окутуу жана башка илимдер боюнча сабак берип келишет. Биз бүгүн ушул борбордун музыкалык кружоктору туурасында сөз кылабыз. Добрый день, меня зовут Тен Радмила Львовна. Я являюсь заместителем директора образовательного центра «Эклектика» по учебной части. Я могу сказать, что за время существования центра мы добились очень больших успехов. Во-первых, мы выросли как территориально, расширились, так и, конечно, у нас увеличилось число школ. На сегодняшний день у нас работает 29 преподавателей, и в образовательном центре существует 7 школ, 7 направлений. Детей обучается, количество варьируется, но в пределах где-то 700-800 студентов в месяц проходит у нас обучение. В чем уникальность нашего центра? В том, что мы можем давать комплексное образование. То есть, начиная с самого маленького возраста, с того момента, как ребенок должен получать уже какое-то воспитание и развитие, то есть это 4-5 лет, вы можете приводить своих детей для того, чтобы он научился у нас читать, писать, правильно говорить, петь, играть на различных инструментах. Также у нас есть ИЗО-студия, где
ваших детей научат очень красиво рисовать, вот, привьет вкус и научат основам живописи. Музыкальная школа существует у нас немножко меньше, 5-й год. Вот, я работаю в центре, кстати, тоже 5-й год, я и открывала здесь музыкальную школу. Вот. В нашей музыкальной школе есть студия вокала, инструменты фортепиано, комуз, гитара, банджо. Кружоктурга кайрылсак, гитара жана банджо кружогуна ондон ашык балдар жана чоңдор катышат. 7 жаштан 60 жашка чейинкилер. Пароход «Белый-беленький» исполняет на банджо Заворохина Софья, и Соловьев Александр Иванович аккомпанирует. Ал эми вокал ириминде азыр 30дан ашык балдар тарбияланат. Эң жогорку деңгээлде сабак берип жаткан Зарина Владимировнанын окуучулары өз чыгармаларын тартуулай алды. Менин атым Кулматов Өмүрбек. Азыркы ырда айта турган ырым «Даже звезды покажутся письмами» сөзү Витаска таандык. Твой родимый птенец улетел от тебя, но не я так решил, так решила судьба. И выходит, что ты остаешься одна, и опять ждешь от сына письма, а бессонница постучится в дом, как всегда, с тревожными мыслями. И тогда тебе за ночным окном даже звезды покажутся письмами всем соседям, друзьям о моих новостях. Ты расскажешь не раз во дворе и в гостях, а улыбка твоя робко спрячет печаль, что котенком скребется в душе
по ночам, а бессонница постучится в дом, как всегда, с тревожными мыслями. И тогда тебе за ночным окном даже звезды покажутся письмами. Ты прости, что сей день прибавляю. Я всю жизнь извиняться готов. Я не песни тебе посвящаю, я тебе посвящаю любовь. А бессонница постучится в дом, как всегда, с тревожными мыслями. И тогда тебе за ночным окном даже звезды покажутся письмами. А бессонница постучится в дом, как всегда, с тревожными мыслями. И тогда тебе за ночным окном даже звезды покажутся письмами. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чей нежно берегла, про того, которого любила, про того, чей нежно берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем светом. И пойду на дальний пограничье, от Катюши передай привет. И пойду на дальний пограничье, от Катюши передай привет. Пусть он помнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Отцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Уходила с берегом Катюша, уносила песенку с собой. Уходила с берегом Катюша, уносила песенку с собой. Улутуздун символу жана сыймыгы болгон комуз кружогу дагы өз деңгээлинде жогорку сапатта балдарды үйрөтүп, ар дайым республикалык кароо конкурстарга катышып, алдыңкы орундарга жетишип келет дейт мугалими Айнагүл Бекболотова. Мен өзүм ошо ар бир
20-дай, 25-тей окуучуларым бар өзүмдүн. Кружоктора келет мага. Биз 6 жаштан 60-70 жашка чейин жаш эме болбойт, ала беребиз. Ошол менен бир айда мисалы менин окуучуларым бир 10-15 күнү чертип калышат да. Нота мен үйрөтөм. Эң улуусу бир 45-50 жаштагылар да келишет, кечкисин келишет, жумуштан кийин келишет да. А школьниктер болсо ушу сабактан кийин, сабакка чейин келип турушат. Нияз Албошев, Караөзгөй. Фортепианону үйрөнгөн балдар бардык аспапта ойной алат дейт. Мына ошол үчүн бул кесип абдан барктуу болуп эсептелет. Бул кружокто 15 бала тарбияланып жатканы туурасында Зарина Владимировна айтып берди. Абасова Расмия, Ловланд, таинственный сад.
Эклектика окуу борборунда быйыл 9 жылдын жүзү болду. Бул аралыкта жүздөгөн балдар тарбияланып, ар кандай кесиптин ээси болуп, эмгектенип жүрүшөт. Центрда көп балдар окушат. Бизде 30дан ашык мугалим бар жана 7 мектебиз бар. 7 мектеп. Ар бир мектеп өзүнүн тармагы боюнча бөлүнөт. Биринчиси тил боюнча тилдер бар бизде. Так билимдер бар. Музыка мектеби бар. Биздин центрга мисалы үчүн мектепке 1-сентябрдан баштап майга чейин окутпайбы? Бизде да ошондой. Кандай десем, стабилдүүлүк бизде бар. Бардыгы аябай сүйүнүп келишет биздин курстарга. Жакшы окушат. Мугалимдерибиз бардыгы профессорлар, чоң-чоң жогорку окуу жайды бүткөн мугалимдер. Биз мугалимдерибиз менен аябай сыймыктанабыз. Окуучуларыбыз олимпиадалардан 1-чи месттен алышат.